Ассалам алейкум, кыргыз эли жана кыргызстандыктар! Силерге кайрылуум азыр болуп аткан саясат жөнүндө, 120 депутат боюнча жестко кайрылуумду айтып коеюн. Мен да патриот катары, Кыргызстандын жараны катары, кыргыз эли үчүн ушул жүрөктө күйүп аткан сөздөрдү чыгарып коеюн деп чечтим. Ушул 120 депутат боюнча мен жестко кайрылуумду баштайын анда. 120 депутат бизге кереги жок. 99удан сурасам, 100 адамдан сурасам, 99у айтат: «120 депутаттын кереги жок», — дейт. Бирөөсү «Мен бийликке кызыкпайм» деп коет. Эгерде биз азыркы убакта бийликке реагировать этип, мындай оюбузду буруп, бийлик жакшы жака үндөбөсөк, бийлик эч качан жакшы жака кетпейт. Булар биздин каныбызды комардай соруп, болотого тыгып, жарга такап койгон бийлик. Азыр силер баардыгың адашып атасың. Азыр бийликке ишенипчи, бийликке ишенбегиле, ишенбегиле. Бийлик 30 жылдан бери ишенип келип, ушул жашоого келдиңер. 30 жылдан бери ушул жашоону көрсөттүңөр бизге. Биз жаркын жашообузду силер бууп, кысып койдуңар. Азыркы мугалимдер, директорлор, ушул 120 депутаты, президентти, укук коргоо органдарын баардыгыңар болотого тыгып койдуңар. 10 000 сом, 13 000 сом кантип жашайм дейсиң, коррупцияны кантип жок кылам дейсиң. Ошол силер үчүн, силер ошол незаконно ушуларды шайлап, ушул жерге кан соргучтарды отургузганыңар үчүн, голосуңарды сатканыңар үчүн могу жаштардын келечеги буулуп, тентип, мигрант болуп, жаркын жашоону мигрант болуп өтүп кетти. Азыр келечек могу жаркырап, окуп, билимдүү болуп, биз дагы бүт өзүбүздөн бирдемкелер ойлоп таба албай калдык. Биз мигрант. Азыр биздин мээбиз, программабыз только жумуш, жумуш болуп калды. Андан башка эчтеке жок. Кантип акча таап, ошол 120 депутат креслону сатып алып, жөн эле отурат. Сүйлөсө, Мамбеков менен Жанар Акаевден бир эки үчөөсү сүйлөп коет, кыздар менен бир Эльвира бирдемке деген, анан калган ата журттан бир экөөсү сүйлөйт. Калганын тааныбайм дагы, билбейм дагы. Мен 5 жылдан бери саясатты көрөм, ушулар эмне кылып атат, жөн эле жүрүшөт. Ушул жүрөк акыры чыдабай сүйлөй турганга келдим. Давайте баардыгыбыз айтайлы: эй, 120 депутат тараттырып береличи, тараттырып берели. Буларчы могу 5%га түшүрөйүн десе, могу Жанар Акаевдарчы, Момбековдор 5%га түшүрөйүн десечи, 7%дан түшүртүрбөй койду. Себеп булар кайра эле ошол программа менен иштейм деп атат 30 жылдай. Ошол эле адам, ошол эле көрүнүш. Азыр силер дагы китеп таратып, мугалимдер башка кылып атат. Мугалимдер: «Эй, сен жакшысың», — деп атасыңар, баардыгың билип атам. Анан айлыгыбыз аз дейсиң. 30 жылдан бери айлыгың көтөрүлбөгөн. Азыр дагы бир эки үч күндүк бир 10 000, 20 000 сом акча чогултушуң мүмкүн. Ошолор сага берсе, жүгүрүп соседтериңе, буларга кирип, голосторун алып бересиңер баардыгыңар. Тууганым, соседим, коңшум дебегиле, дебегиле. Булар таратыш керек. Силер ушул сатып, ушул даражага келтирдиңер Кыргызстанды. Кыргызстанды ушул даража болотого батырдыңар, карыздарды баштан кылдыңар. Ар бир үйдө минимум 1000 доллардан башыңарда бар. Туулуп элек балдарга чейинчи, туулса, 1000 доллар башыга илинет да карызчы. 120 депутат, эй, буларды эл шайлайт, эл иштен алат. Өзү увольнение кылбаса, мисалы үчүн, арыз жазып кетпесе, булар эч ким иштен албайт экен. Бизди анан эл шайлаган деп ошентишет экен. Буларды тараттырыш керек, тараттырыш керек. Булар 7% кылды. 7%дан булар кайра эле ошолор, бизнесмендер, ошол эле олигархтар келет. Биз билебиз кайсылар, кимдер бай экенинчи. Элдин арасынан чыккан 5% кылып, элдин арасынан чыксын деп, 10 миллион кылып, ойго келген ойлоп оттошуп атат баардыгычы. Мына силерге айтып коеюн, булар эч качан өнүктүрбөйт. Давайте буларды тараттырып берели да, элдин арасынан бир 20дай эле депутат таап чыгайлы. 20дай эле ушул эл күйгөн, эл үчүн иштеген, жестко айтканын кылдырган депутаттар керек бизгечи. Бизге ойго барып, 120 килограмм болуп отуруп, креслодо деп жөн эле бизге кереги жок ондойлорчу. Эл тешкилеп атып, айтып атып, кылдырып атат. Силер депутаттар сүйлөттүрүп атат интернеттенчи. Анан чыгып сүйлөп коюп, чечтире албаганыңардан кийин эмне кереги бар? Коркоктор кереги жок. Коркок депутаттар, коркок баш прокуратурада иштегендер, могу укук органында иштегендерчи, коркок адамдар эч качан Кыргызстанды оңдоп кете албайт, билип койгула. Кыргызстанды эч качан оңдоп кете албайт. Корккон адам ишим жоготом деп коркосуңар, укук коргоо органдары, соттор. Эгерде биз ушуларга каршы чыгып койсок, иштен алынабыз. Эл үчүн туруп берип койсок. Эртең бизге дагы камап, бизди дагы камап коет деп коркуп коркуп жүрүп ушуга келдиңер. Коркок адам болсоңор, коркок болсоңор, ошол ишке барбай эле койгула колуңардан келбесе. Булар коррупция менен күрөшө албайсыңар өзүңөр коркок болсоңорчу. Эрктүү, духту, кармаган жерин толук чыгара турган укук коргоондор керек бизгечи. Тарыхта кала турган продажный, бирөөнүн кызыкчылыгы иштеген, элди сатып кеткен укук коргондор бизге кереги жок. Эркекче мындай өзүңөр ойлогула. Силер дагы ата энеңер, силердин дагы баардыгыңар болгон да, туурабы? Силер кантип чоңойткон, кандай үмүт менен ушул элге кызмат кылсын, элдин немесин. Кайра силер элди таптап, элди жерге сүдүрөп, УКМКга алып кирип, бөйрөгүн түшүрө уруп, бул болгон эле факт да, болгон эле факт. Муну билип жүрөбүз, угуп жүрөбүз. Биздин көзүбүз бар, кудайга шүгүр, угабыз, кулагыбыз бар. 120 депутаттардычы, жаштар, ушулчу 30 жылга артка тартып, 30 жылдачы болото батырганчы ушул чоңдор болот, өзүбүздүн чоңдорубуз, ата энеңер. Жаштар, Жети областтын жаштары, эми баардык областты айтып кетпейин атыңардычы, чыгыпчы эркекче сүйлөп, эркекче духтуу болуп, коркпогулачы, коркпогулачы. Коркуп жүрүп ушу тентип кеттиңер. Могу Москвадагы эле мигранттар жөнүндө айтып коеюнчу, мигранттар жөнүндө. Могу кыздар, апалар, эжелерчи. Эми эркектер эптеп кетет любой жердечи, эркек эркектигин кылат. Кыздар, эй, апалар балдарын таштап кетип атат, ыйлайт, эй, түнүчү пол жубат, туалет жубат, келип чарчагандан сагынып, Кыргызстанды сагынат, баласын сагынып ыйлайт. Ошолорчу мен өзүм көрүп калдым ыйлагандарынчы. Булар, силер ойлобойт, булар ойлобойт. Бийлик ишенбегиле, Баткендегилер, баардыгыңар ишенбегиле бийликкечи. Бийлик чечип бере албайт, бийлик кыла албайт, бийлик силердин үнүңөр жетпейт, бийлик укпайт, жетсе дагы кылбайт үнүңөр жетсе дагычы. Бийлик мына 30 жылдан бери ишенип келип эмне болду, туурабы? Мигранттар тентип, эжелериң, апаларың иштен келип ыйлап, Кыргызстан сагынып, жаштар, эй, жаштар кетип барыпчы, ошол жерде 10 жылдап жүрүп, убакыт кетип, орустардын жаман сөзүн угуп жүрүп, орустардын ишин кылып, орустарга ушундай жалдырап, иштен алып койбосо экен, ой деп, айлыгын бербей, анан булар отурат да, силер саган айлыгыңа, эй, немеңерчи, о, биздин экономиканы көтөрүп атат, анан о жыргатып атат депчи, жыргатат деп атат. Эй, силер ыйлап, ушундай чырчырап, эмнеге ушул Кыргызстанда жүрбөйм мен дагы, жыргап, Кыргызстан болгондо бияка келбейт элек деп жүргөнүңөр канча? Бул туура эле сөз, туура эле сөз. Мына талаада калдыңар, кимиңди уктай? Элдер бияктан тытып тытып, бияктан Адахан Мадумаров сүйлөдү, бияктан Ташиев сүйлөп атат, бияктан Гүлзат Мамытбеков, активисттер сүйлөп атат, журналисттер, Азаттыктар чыгып айтып атат. Эй, продажный журналисттер, кимдин немесин коргоп атасыңар, билбейм. Продажный журналисттер бар. Эй, жакшыны жаман кылып, жакшы жаман жакшы кылбагылачы, сураныч силерден. Эй, азыр 21-кылымда силер күчтүү экенсиңер, азыр билип турабыз кандай жакшы адам жаман кыла бергениңердичи. Азаттык, силер чыгып эл үчүн туруп берип койгулачы. Силер независимый экенсиңер, эч кимге сатылбайт экенсиңер, только акыйкатты дейт экенсиңер, атыңардан Азаттык экен. Эй, Азаттык, элди үнүнү жеткизгилечи, бүт айткылачы, элдин оюн айтчы. 120 депутатка чыгып сурап берчи көчөдөгү адамдарга, 120 депутат боюнчачы. Эч ким айтпайт дейт. Булар кереги жок, булар жейт, булар тонойт, булар башка эчтекени айтпайт. Ошол эле комментарий. Булар баарын таратайлы, достор, туугандар, элдин арасынан чыгарайлы патриотторду. Мен айтып коеюн, Баткендин элиге айтып коеюн, силердин оюңардычы ошо Ташиевке эле баргыла, бийликтен көрчү. Ошол кайра барып, ошол кичине көйгөйүңөрдү чечип, азырчы мамлекетке могу эжекелер айттым, эжекелерге, могу Баткендин эжекелери, могу Оштуку, Жалал Абад, Нарын, Көл, Талас, Чүй, баарыңа айтып атам: эй, силер сатпагылачы голосту, айтпагылачы. 1-2 миң сом акча алып, ошолорду эртең вечно 10 000 сом айлыкка жетпеген айлыкка иштеп жүргүчөчү, ушул өзүңөрдүн балдарыңардын, өзүңөрдүн тууганыңардын балдары үчүн сатпай, ушул Кыргызстанды өнүгүш үчүн, кийин ошол балдарым мага окшоп 2000, 7000 сом, 10 000 сом айлыкка жашабачычы, 30 000, 40 000, 50 000 сомдук айлык жеткизебиз, иншалла, жеткизебиз. Ушу жаштарды голосдон сатып, бирөөлөрдүн кызыкчылыгы жөнүн эле 10 000 сом китеп таратып койсо, ректорлор, башкаларчы, могулар жогорку окуу жайлардыкычы. Студенттерге кысым көрсөтпөгүлө, могуну шайлабасаңар депчи. 5000, 2000 сом, 3000 сомдон айлык дейм, неме, акча таратыпчы, шайлатпагыла. Карантинде көрдүк, карантинде бийлик кандай экениңерчи. Ошол элди келип, элдин көйгөйүнү угуп айланбадыңар. Ушулчу 2000 сомдон ошону таратпадыңбы карантинде ачка жаткан элиңечи? Эми азырчы бизди ойлогон жок буларчы. Булар только азыр кантип шайлоодо бирдеке кылып өтүп алсак деп, ошону эле ойлоп атат. Силер эч ким ойлогон жок, эч ким. Элди эл ойлоп атат, элге эл жардам берип атат. Азыр ойлонбосоң, кеч болуп атат. 30 жылдан бери кеч болду, дагы эле кеч болуп атат. Ошону ойлонгула, эй, туугандар. Силер бул бийликке сатылып, ушул даражага, болотого келип тыкканыңар үчүн рахмат силерге. Биз эми ушул болотону кантип тазалап чыгабыз? Жаштарга, жаштар, жаштар, только жаштар, келечек жаштардын колунда дегендей, демилгелейли. Таза коом, жаркын жашоо, жакын келечек үчүн, патриоттор, силер дагы тил бар, эй. Клуб десе, тачка десе, машина десе, кыздар десе, балдар десе, лайк басып, ушундай укмуш укмуш эле болуп кетесиңер, эй. Туурабы же жалганбы? Жакшы видео болсо, лайк басып, анан комментарий жазып, моундай деп. Кыргызстанда жашайсыңбы, эркексиңби, аялсыңбы, Кыргызстанга күйүшүң керек. Кыргызстан болбосо, сен эч ким жоксуң, сен эч кимсиң. Кыргызстан бар үчүн, кыргыз болуп төрөлгөнүң үчүн кыргыз болуп көтөрүп жүрөсүң, башка мамлекетте Кыргызстан болуп таанылып жүрөсүң. Если ушул Кыргызстан эртең ушулар, коррупционерлер жеп, тоноп бүтүп, башка мамлекеттерге өткөзүп берип койгондочу, көрөм ошондо Кыргызстаным бар беле, жок беле депчи. Баткенде эле силер өзүңөр күчтүү болуп, өзүңөр бир фонд ачып, өзүңөрдү коргой турган оружие, бирдекелерди, эмнелерди аласыңарбы, эмне кыласыңар? Эми оружие дегенде эмне? Эми баш кийим, саш кийим, баягындайчы, таш баш ыргытканыңар, башка коргоно турган бирдемкелерди алып, өзүңөрдү өзүңөр коргобосоңорчу, мамлекет силерди коргоп бере албайт. Мамлекетке ишенбегиле, дагы бир жолу айтсам. Ушул ишенип, 30 жылдан бери болотого, жарга такаган ушул бийликтерге ишенбегиле. Силер голосуңар сатпагылачы. Бир эки күндүк оокатка жетет, жыргап жашайсың 2 күн. 2 күндөн кийинчи ошол эле вечно ошентип жашайсың 5 жыл, эй, 5 жыл. Жөн эле бир көчөгө шагал төктүрүп, бирөөң барып кичине столба коюп берип коюпчу, бир ошентсе алданып коечу, анан монтип кылып бербеди до конца. Булар алдайт, булар алдайт. Азыр силердин оюңарды бурат башка жаккачы. Бийликтен ушулардын ою бурулса, биз булар силер ойлогон жок, ойлогон жок. Силерди ойлогон камакта жаткан Садыр Жапаров болгон. Бир гана кыргыз үчүн күйүп, кыргыз ошону до конца колдоп бере албай койдуңар. Себеп: өзүм арабам, өзүм тартайын, кой, бийликке тийишпейин. Бийлик сен үчүнчү, башка жерге барып жалдырап калсаң, бийлик сени кидать этип кетип атат. Бийликтегилер сени кидать этип, ушул немедегилердичи, активисттер барып алып келтирди. Ушул боюнчачы могуларчы ызылдап атыпчы, талаада калган мигранттар. Мигранттар силерди ойлобойт. Канчаң спецприемде, канчаң камалып атасың, канчаң незаконно, документтериң жок, бияктан келе албай жатасың, эй. Баардыгын билип турат, көрүп турат. Булар кылбайт, кылбайт, потому что булар өзүнүн кызыкчылыгы үчүн, өзү үчүн жүрүшөт булар. Баары айтып коеюн: коркпогула, коркпогула, сүйлөгүлө, сүйлөгүлө. Тарыхта жазыла турган адамдар бул 120 депутат президент эмес, ушул Садыр Жапаров болот. Садыр Жапаров, ушуга окшогон Адахан Мадумаров, Ташиевке окшогон дагы бир эки активисттер болушу мүмкүн тарыхта кала турган адамчы, потому что алар эл үчүн күйүп атат, эл үчүн. А булардын сабатсыздар, чабалдар, 120 депутатың, укук коргоо органың, өкмөтүң, булар чей-то интерес они делают, бирөөлөрдүн кызыкчылыгын коргош үчүн. Биз эл, элди ойлобой жатат. Президент болсо дагы чыгып: «Мен моуну кылдырып атам, мен могу 35-ини каматып коем, мына 35 дебатты айтканың кана, президент Сооронбай Шарипович?» деген кана, кана? Бул эмне, жөн эле атыга жүрөбү? Ал жерде президент болуп чыгып, элге доложить этип койбойбу: «Мен моуну кылдыртам, могу боюнча көрүп атам мен Ютубтан силер эмне деп атканыңарды», — деп. Кандай, эмне ал, эмне? Эл шайлабагылачы ушундай колунан иштей келбеген президенттердин могуларынчы. Коркпогулачы. Булар эмне, бириңди коркутат, экиңди коркутат, үчүңдү коркутат, баардыгың чүмчүтө албайт, баардыгың чүмчүй албайсың, баардыгың. Эй, ушул совесть иңер дагы жок ушулардынчы, совесть жок булардачы. Айтып коеюн: бийлик, дүйнө, дүйнө, акча, акча. Бүт дүйнө сага 2 метр жер подарить этет. Ошол дүйнөңдү алып кетсең, мен сени кол чабат элем. Дүйнөңдү эч ким алып кете албайт. Дүйнөң буякта калат, бул дүйнөдө. Сен өзүң кетесиң, нары жакта сени кантип сурап алышымды ошондо билесиң. Ошондо бул акчага көзүң көр болуп, көзүң май басып, Кыргызстанды сатып аткандар, жеп аткандар, тоноп аткандарчы, көрөсүңөр баардыгың. Ютубту ачып, мен билем, коргондар могулай бүттүңөр, көрүп билип турасыңар, реагировать эте албайсыңар, коркоксуңар, коркоксуңар, коркоксуңар. Себеп ишти жоготуштан, эртең бизден камап коюштан, бирөөнүн интерес. Кудайдын алдыга баргандачы акчаңны алып бара албайсың. Бир носки сени мондай эле голый эле алып барып көмөт. Ошондочу ошол ар бир кылган ишиңечи жооп бере албайсың, жооп бере албайсың. Тозокто, ой, окорочкадай жарить этилип атканыңдан, андан кийин ошондо тобо кыласың да. Тирилтчи мени, Кудайым, тирилтчи. Ушул кылган күнөөлөрүм үчүн кайра мен Кыргызстан үчүн күйүп неме кылып берейин дегендер. Жети областтын эркектери, патриоттору, силерге кайрылам. Блогерлерге, ырчыларга, ошолор үчүн ырдап реклама кылып бербегиле. Эл үчүн, элдин максаты үчүн чыгып, силер дагы сүйлөп койгула. Силер да дагы элсиңер, силер дагы элдин ишин кыласыңар, элге ырдайсыңар, элди реклама кыласыңар, тамак ашты, ресторан, элдин ишин кыласыңар. Элге эл жардам берсин, элге силер жардам бергиле. Эртең силерге дагы башыңарга иш түшкөндө элге кайрыласың. Коргондар силерди признавать этип койбой калат. Ошондойчу могу Омарга окшоп, Омардан бирде неме болгон, ошондо элге кайрылган, эл барган. Ошон үчүн эл менен эл болгула, эл менен сел болгула. Силер дагы Кыргызстандын жаранысыңар, силер дагы кыргызсыңар. Эгерде ошону айтып чыкпасаңар, силер анда коркоксуңар. Баардыгыңчы коркуп жүрсөңөр, Кыргызстан болотодон чыкпайт эч качан. Ушунча кайрылган элдин, күйүп аткан эл, патриоттор ыйлап, мигранттар Кыргызстанга эле келбеди деп ыйлап жүргөндөрдү, могу чек арада баткендиктердей эртең Нарынды алат, эртең Баткенди алат, эртең Ошту алат. Бияк Казакстан алып коет, Кытай алып коет, Өзбекстан алып коет. Анан биз каяка барабыз? Булар бизди каныбызды соруп, комардай болуп отурат. Сыймык Жапыкеев дагы күйүп айтып атат, Садыр Жапаров убагында күйгөн, Адахан Мадумаров күйүп атат. Эч кимиңден реакция жок. Койгулачы, Кыргызстан үчүн күйгүлөчү. Сураныч, сураныч, силерден сураныч: сатпагыла голосуңарды. 120 депутаттарды кереги жок, кереги жок. Статусуңа кой, кереги жок деп, машинаңа чапта. Ата журт, СДПК, СДПК деп маршруткалар чаптап жүрөт, маршрутниктер, силер дагы көрөсүңөр буну. Чаптагылачы, 120 депутат кереги жок деп чаптачы, чаптачы, статусуңа койчу, балкондоруңа илчи, ар бир көчөнүн башында барактарга жазып алып чык: 120 депутат кереги жок, тараткыла деп чыккылачы. Акцияга, митинг кылбай эле койгула, Ак үйгө барчы, ар бир көчөнүн башына беш ондон чыгып, монтип эле кагазыңарды алып алып, кереги жок дегилечи. Журналисттер, азаттыктар, эл үчүн иштеп берип койгулачы. Ушундай да таза коом, таза жашоо, жаркын келечек үчүн, жаштар, өзүбүз турайлы, жаркын жашоону өзүбүз создать этели. Баарын аракет кылсаң, берекет болот. Салам алейкум.